Урматтуу чакырылгандар, мен сиздерге бир кеңеш иретинде айтып коеюнчу. Ушул кыргыздын фамилиясын, ата тегиңиздердин аттарын мындай сый мамиле кылсаңыздар, мындай кордобосоңуздар да, могул жерде силердин инициалдарыңарды, фамилияңарды окуганда мен туура эмес окусам, кыргыз эли ойлойт, мени туура эмес окуп атат депчи. Бирок мен туура эле окуп атам. Мисалы үчүн, Дүйшөнкулович дегенди Дуйшенкулович деп жазат. Оңдотуп албайсыңарбы кыргызча кылып? Дүйшөнкул качан Дүйшенкул болот? Нурдоолот Сатыбекович, Нурдөөлөт кыргызча. Эмне үчүн бул Нурдоолот боюнча жүрөт? Карасартов Алмазбек Оганович дейт. Оган деген жок, Оганович. Кийизбаева Жазгүл Иличевна дейт, Жазгүл. Акимов Азирет Доолатбекович дейт, Дөөлөтбекович. Туурабы? Эми ушуну оңдотпойсуңарбы? Эми мен ушинтип окусам, азыр кыргыз эли күлөт мага, спикер фамилияларды туура окуй албай атат деп. Мында кыргыздын атын кордобогулачы, айланайындар.